Аялдардын саны бийлик системасында төмөн. Мыйзамдарга ылайык келбейт, мыйзамдарга дагы негизи баланска ылайык келбейт да. Анткени жогорку кеңеште көрүп атабыз, саясий партия менен шайлам келген аялдар бар. Бирок бир мандатты окурктан бир гана Элвира Сурабалдиева айым шайлам келди да. Анан кийин мыйзамда бекитилген минималдык квота 30% да сакталбай эле азырчы. Анан аткаруу бийлигинде көрүп атабыз. Биздин өкмөттө 3 эле айым бар. Кайра эле ошол аялдардын темасы деген суроолорго байланыштуу эми билим берүү министри, анан социалдык камсыздандыруу, анан бир гана Нурия айым Кутнаева азамат цифровизация министрлигинин жетекчиси болду да. Анан жергиликтүү кеңештерде албетте депутат айымдардын саны көбүрөөк, бирок азыр жаңы мыйзам кабыл алган түштүр жергиликтүү кеңештердин депутаттардын санын кыскартуу боюнча. Демек эгерде жалпы санын кыскартса, анда аялдардын саны да кыскарып калат да. Анан биздин ошол аткаруу бийлигин дагы бир жолу кошуп кетиш керек. Губернаторлор деңгээлинде президенттин ыйгарым укуктуу өкүлдөрү деген атка ээ азырлар. Алардын бирөө да аял эмес. Акимдердин бирөө да аял эмес 47 райондо. Анан аял дегенде эле ошол мыйзам талаптары бар да, аялдар башкарууда 30% кем эмес болуш керек дегенчи. Анан аны сакташ максатында акимдердин орун басарлары аялдар. Орун басар болсоң болот да, аким боло албайт экен да аялдар. Анан ал өкмөттүн деңгээлинде дагы аялдар жокко дейм да, анткени мен уга элекмин. Тилекке каршы башкарууда аялдардын саны аз. Эгерде жанакы мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер, анан бюджеттик системадан каржыланганды алсак, алардын арасында тескерисинче аялдардын саны көп. Эми булар ким? Мугалимдер, дарыгерлер, биздин бюджеттен каржылангандар. Анан орто деңгээлдеги кызматкерлердин арасында аялдар тең салмактуулук бар да. Эми 50%га жете элек, бирок 50%го жакыныраак пайызы аялдар бар. Анан азыр дагы мына сүйлөшүп отурдук, соттордун арасынан аялдардын саны жетиштүү. Калган жактан тилекке каршы аксап турат да. Иштеш керек дегенге аялдар барса болот. Башкарыш керек дегенде аялдарга орун жок да. Ошол бул биздин стереотиптик тилекке каршы бул иликтенип аткан, иликтенген нерселердин бири айтсам так эле маалымат болот. Биз ошол коомдо элдин арасында башкаруу дегенде үйбүлөндүрүп алганда эркек башкарыш керек, аял тил алып айтканын кылыш керек. Ошол саясатка деле келген учурда булчу азыр. Чынында тең укуктуубузду туура түшүнүп ишке киргизсек ар бирибиз өзүбүздүн ошол ой жүгүртүүбүздү, баарыбыз теңбиз, адамбыз, эң башкысы адамбыз, эң биринчиденчи теңбиз, анан милдеттерибиз дагы укуктарыбыз да бирдей. Чынындачы бир гана ошол биздин физиологиялык өзгөчөлүктөр бар. Өзгөчөлүктөргө жараша албетте айымдарга кээ бир жерлерде жеңилдиктер бар деген биринчиден өтүшүбүз керек. Экинчиден башкаруу, аткаруу, унаайдоо, мына көрүп атабыз космоско чейин учуп барып келүү да, билим алуу, кандайдыр бир чоң жетишкендиктерге барыш үчүн аялсың эркексиң айырмасы жок. Мен дайыма таң калам да Курманжан датка. Мына баарыбыз тааныйбыз, баарыбыз айтабыз, баарыбыз сыймыктанабыз. Анан мен элестетам да эми ошол илгерки неменичи ушундай тиги орус империясы менен биригип атканда биздин ошол бийлер келип кеңешме өткөрүп атканда сен аялсың учуп болуп туруп биз чечебиз деп айтса кандай тарыхыбыз болот эле да. Анан же ал эмеки датка сен аялсың учуп болуп туруп мен өзүм билем, өзүм чечем десе, же уулдары мынакей баарыбыз тарыхты билебиз, Камчыбек датка келинчегинин чачынын уштугун кесип койгондугу үчүн курмандыкка өзүн алып барды да. Анткени бул аялды сыйлоо, биздеги сыйдын мындай баалуулугу да. Анан ошонун баарын билип туруп биз азыр айтат жаңы эле сүйлөшүп отурганбыз, аялдарга келгенде эле азыркы учурда кээ тиген башкандай нерсе жок деген нерселер башталат. Анан тескерисинче жанагындай аял урдоо, мал урдоодон кемирээк деп анан биздин салт деп тескери нерселер, аялды басынткан нерселер, тең укуктуулукту бузган нерселер биздин салт катары көрсөтүлүп атат да. Стереотип ушундай да, башкарууда эркек башкарат, бүт тармакта аял иштеш керек, кылыш керек, команданы аткарыш керек, тапшырманы кылыш керек. Бул эми стереотиптик азыркы күндө элдин арасындагы, адамдардын арасындагы стереотиптик көз караш бир.
мынакы билим берүүгө да шайланды. Эң алдында чоң чакырыктар турат. Окуу куралдары жок, мектептеги балдардын укуктары сакталбайт, коопсуздук маселеси толтура. И анан кийин аны айым эле аял эле катачылык иш болбойт деп аяп кылыш керек жок. Аны айтканыбыз жок, бул гендер тегинчилиги эмес. Башкаруучу министр катары чечкенге милдеттүү азыр да. Албетте аял катары эми кыйын болот, бирок аял катары аны кечирип коюшу керек деген мен алысмын да. Мен ойлойм, биз саясат дегенде ошол жактан негизинен биздин укуктарыбыздын сакталышын айтсак, бийлик өзүлөрү көрсөтүш керек, үлгү болуш керек. Анткени адамдар биз бар бир биздин балдарыбыз телевизорду карап, ошол лидер башкаруучуларды карап теңелет. Бизде тилекке каршы азыр акыркы моу 1-2 жылда аялдарга бийлик тараптан басынтуу, кемсинтүү анан кийин укуктарын чектөө көрсөтүп атышат да, ачык элечи. Мисалы ошол эле кемпир абат иш боюнча аялдардын камакта болушу, жанагы сын пикир айткан апанын камалышы, эл алык иликтөөлөр бар болчу, изилдөөлөр. Аялдар жетекчиликте болуп турган маалда коррупция азыраак болот деп. Анан мисалы мен деле жетекчи болдум, бюджетти үнөмдөп колдонуп бюджетти кайра кайтарып бергем да былтырчы. Анан анткени биз чынында эле көбүнчө үйдөн деле үйдүн үй бүлөнүн бюджетин алып барган бизбиз да көпчүлүк учурдачы. Анан кийин чынында эле керек керек эмес күтө турат дегенди бөлүштүрүп ырастаганды билебиз да. Анан кийин бул жагынан дагы аялдардын бийликте саясатта көбүрөөк болгону жакшы да. Анан албетте эгерде аялдар өзүлөрү ошол баалуулуктарга ээ болсо теңчилик аялдардын теңчилиги боюнча андай аялдардын саны көбөйүшү бул көйгөйлөрдүн чечилишине жол ачат. Эгерде аялдарда ошол эле жаштарда да бийлик аралашып башкаруу системасында болбосо тажрыйбасы болбосо кактагы сапат албетте сапаттуу бийликчил адамды алып келиш үчүн айырмасы жок эркекпи аялбы албетте өстүрүш керек. Өстүрүш үчүн аралаштырыш керек да. Ошон үчүн аялдардын санын көбөйтүш керек. Ошентип баарыбыз тажрыйба алабыз, үйрөнөбүз, ката кылабыз, катачылык кылабыз, жоопкерчилик тартабыз. Анан ошентип аялдардын күчтүү айымдардын саны көбөйөт да. Өнүккүбүз келсе анда албетте жана мен айткан эле Германияны алсак болот э, өнүккөн мамлекеттердин бири алдыга жеткиргенге жетишти. Ангела Меркель азыр Финляндияда катуу күчтөнүп атат. Негизи эле мен таң калам, Финляндияда канча мындай бизге деле келип жана эл аралык уюмдар менен иштешкенде жетекчилик кызматта аялдар жүрөт. Дипломаттардын саны аялдар көп экен, мен тамашалагам аларга дачы. Финляндия атайын дипломат айымдардын санын көчөткөнгө депчи аябай көп да. Анан азыр дагы чоң ошол аялдарды аралаштыруу, аялдарга бийликти берүү премьер министрине чейин аял кишилер болду. Ошол эле Новая Зеландияда белгилүү премьер министри аял киши болду. Молдованы көрүп атабыз мынакей, аял кишини шайлашты президент катары. Эч ким эмес, эчтеке кемип калган жок да. Анан мен ойлойм, биздин жана алтын баштуу аялдан бака баштуу эр жакшы деп айтылганды унутуп, кыздын кырк чачуулуу дегенди көбүрөөк айтып, ошого өтсөк да, туура болмок.